Полвондар алмаз экен контент. Адил экен, элүү жол. Короче, топол шерлер экен да. Султан полвон сүрүп келип калды эми астында. Полвон кандай болду, полвон? Султан келип калды менин жаныма. Талант экен. Сеттирбесин кам, сеттирбе. Бека. Катты. Меники. Сенден бека. Меники. Нүкү полвон, кайсы ат менен турасың? Нүкү полвон. Кайсы ат менен турасың ортодо? Короче, мынакей. Атты алмаштырышты. Куртой полвонго мингизди. Кандай болду, аке, оюн кандай атат? Короче, мынакей, центрдебиз, мына эңкейип атат. Куртой полвон. Замир акенин аты ортодо, короче. Калган баары мынакей. Биз турган жерге султан атышат. Султан полвон турат. Полвондар. Эди полвон! Атты баш чыгат. Эди! Кайсы ат менен турасың ортодо, Эди? Байсал досум. Байсал топол жерде экен. Замир акенин атына көз тийбесин, мынакей. Жарап калдың, а, жаныбар. Замир акемдин аты менен турам, мынакей. Куртай, кирбейсиңби? Кимде турат эле? Куртой эмне болуп атасың? Куртой эмне болуп атат? Куртой минген ат кайсы аты? Короче, жерде да мынакей эңкейип атат мынакей. Эңкейип эле алгыла полвон. Айбек полвон! Айбек полвон! Я, келе мынакей. Какпай тур. Какпай тур, какпай тур. Я, былк этпей турат го Замир аке мынасы. Я. Султан жанымда мынакей. Я! Яланы кесип өттүк, короче. Полвондар атты базы салдырайлы, полвон. Полвондар ойносун. Нарагынан кирип, берагынан чыгып кетти. Ого, аке, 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 аке. Аралдан Муса акебиз аттап келип ортого токтопту. Момбековдон Эди полвон. Шайы кетип, келен ортосунда турат. Аттын өзү силкишип коюп, анын жанында Өмүрбек экен мынакей. Өмүрбек полвон. Анын бер жагында нары карап неме турат? Алтымыш полвон турат мынакей. Ошо базарга барганда Алишер полвон болсо керек. Көп деп өтөй карап көрмөй. 12-номерде мынакей өзүбүздүн белгилүү, атактуу, таанымал полвон. Кумаш полвон, Жайдар полвон агычы. Анча-мынча жик кылып коет, бирок өтө сонун полвон. Бирөөгө зыян тийгизбейт. Бирөө менен көп талаша бербейт, ана полвон мүнөзү зор. Мына нак полвон мүнөзү ушу Кумаштын мүнөзүн айтса болот да. Бирөө менен энең байталам айтышпайт. Кумаш полвон ортодо турат, 12-номердин аракты карап эле бир нерселер кылып, канчынчы болду? Кумаш полвон. Муса аке бирөөнү айландырып алдырып атабы, бир нерсе кылып атат. Өскөн аке кана маршал мененби? Өскөн аке катып атчалат. Бул ошол Нокен территорияда өзү бири баягы бир аба бар. Ошол абадан кийин эле Өскөн аке кыйын салса керек. Баяман селки алтын озу кагып кагып селкеп. Баяман. Осмон аке, бардыңызбы сүрүлүп? Бир нерселерди сүйлөп атат наракта. Нурчик балбан. Аскар жакта дагы бир нерселерди сүйлөп атат немеге. Баяманга сүйлөп атат. Жоки балбан көк алма ортодо турат. Анын алдында Нурбек аке көк формада турат. Балбандар ат салып, ат салып чарчашты мына. Келе кыймылдабай калды. Келе мына таштай катып калды азырчы. Санчо буз дейт. Санчо каягында жүрөт экен? Мына жалгыз ат буза албайт келе. Таштай эле катып калды. Ушул жерлерде бир стойка бар экен деп атат эле мен баягы видео тартсамдачы. Мынакей Эди палбан. Эди келанын ортосунда ошо. Менин оюмча ушул Эдинин айланасында турат да экенчи. Токмош. Ассаламу алейкум, ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары. Мынакей бүгүн Жалал-Абад областы, Нокен району, Момбеков Таштак жергесинен ушул сиздер көрүп турган көрктүү, сындуу, тектүү, улакка салынып турган, улакка чабылып, жарап турган ат сатууга чыгып атат, туугандар. Сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай бир тектүү, сындуу, улакка чабылып турган, салынып турган жакшы ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Анда эмесе видеону баштадык, туугандар. Анда эмесе Сулайман, аттын маалыматын. Аттын жашы, ака, жазга 8 ай болот. Улагы үйүнө жок, ака. Любой жерге апарып салып көрүп алса деле болот. Азыркы моментте улак деле улак болсо алып кел деген жерине жүктөп барам. Чочубай жүктөп барам деген. Чочубай кылгандар болсо күзгө чейин багып, ат жарабай калса, пулун салап өзүм алып келе берем атты. Ат шуталы өзүм. Бул бир палбандын аты, ака. Мыногу алинде Мам палбандын баласы Эдик палбан чабып жүргөн Простой деген ат ушул, ака. Тегине кызыккандар болсо чалса айтам, тектүү ат ал, ака. Улагы үйрү жакшы, үйдө жүргөн ат. Улагын өзүңөр деле көрүп жүрөсүңөр аттын. Ооба, мен Жантөр аканын эмесинде деле жүрөт, мыногу өзүңүз деле тартып жүрөт, ошолордо деле бар полный мыногу. Жыйында салып. Бул жакшы эле сорундарга таштаган ат, ака. Тай, торпок, эчки, кой, акчалай байгелерге. Мыногу биздин Момбек өрөөнүн эң күчтүү аттарынын бири да. Ооба, туугандар, мыногу атты мен YouTube'га тарткам улактарын. Эди палбан ортодо. Ошолорун таштап коем сизге. Ортодо жүргөн видеолору бар менде, Кудай кааласа. Аларды дагы карап кошуп койсок болот эми. Эгер көрөм дегендер менин каналыман издеп дагы көрсөңөр боло берет. Ат өтө тектүү, келеге барыштары, аралагандары өтө сонун ат. Hayır, taşlamaya girer. Баягы улакты окуп койгон ат да бул. Сулайман балбан, бул ат сага улак кеткенде ат токтосо эңиле бересиң. Тосок ака түйүнү болот. Ат бар жокко билип калган, ака. Үйрөнүп калган деген, а? Ооба, бир жаш баланы таанытат, ака. Кудай кааласа, любой адамды улакчы кылып берет, а? Ооба, бул айтам, ачык палбандын аты. Ал Эдик ака кичине көңүл жакын акам эле сатам деп калгандан мен алдым, ака, ачыгы. Азамат. Мынакей. Мунун эң чоң баласы, аттын эң чоң баласы мына кошунама келип калган. Жакшы жарап атат ат. Ооба, эми муну мен дагы кошулуп мактасам болот, эми мен тартып атканым үчүн сал туура келбей калат. Мен дагы көрүп жүргөм, улакка салынып атканын, аттын баргандары өтө жакшы. Бензин простой келди. Сулайман, ким алса эми бирок чочубай алсын, а? Ака, аягына жооп берем сөзүмө мен. Акыркы улактарда деле көрдүк, а? Эң акыркы, быйылкы улактардын эң акыркыларында сорун ачкан жерлери дагы бар. Эчкиге таштап турган калине, мен барбай калдым эле. Ооба. Бул ошол, ака. Бою канча чыгып калат, Сулайман? Бою 55 менен 60тын ортосу, ака. 55 менен 60тын ортосу. 55ке өлчөп ала берсин, мындайраак айта берейин боюн. Ооба. Өзүң Ооба. Покличка Простой деп чалып жүргөн ат ушул. Жашын 7 асы, 8 асы, я? Киши жазга 8 асы болмок көпкө. 8 асы болот, Кудай кааласа. Мынакей, базарың берсин, Сулайман. Ичи, ден соолугу зор, ака. Буту колу, айткандай, тебиренген жерлери жок бекен? Жок, ака, буттары дагы таза. Мына тиштери дагы бүтүн. Көп али тиштерин ачып, бээсе тебип түшүп калат дейт экен. Тиштери бүтүн, төрт туягы таза, такага вообще жоош. Мындай үркүп сүркүп деги эле адаттары жок, а? Жок, ака. Машина сашинадан. Жетелеп чыксаң деле, өзү менен өзү секин келип, суу ичип, оонаган жерде оонап, Бул кайра туруп, ойноп кете берет. Простой деп жөн коюлган эмес да, ушу жоош, мындай жөнөкөй ат болгон үчүн. Эми ачык айтсам, али тегине кызыккан адам болсо, тегин айтам. Мына аскарлардын аттары менен кичине тектеш болуп кетет деп, ушундай деп уктукпу. Жакшы, Сулайман, базарың берсин, жакшы сатып ал. Бирок ат, туугандар, өтө уверенный ат ушулчу. Любой жерге, ака. Ушул өрөөндө менмин деген чоң улактарга, кандай улак болбосун, жарап турган ат ушул. Ака, бул така улактын аты эмес, торпок улактын аты, ачык алдынын аты бул. Моногу бою 180, 170 аттар жетип аткан жерге жетет ат. Уят кылбай да. Ооба, мен атты билип, көрүп жүргөн үчүн уверенный айтам улагыначы. Ооба, ат бирок өтө жакшы ат. Базарың берсин, Сулайман, жакшы сатып ал. Алган адам деле чочубай алсаңар болот бул атты, кудай кааласа. Ат уверенный ат. Видеону жыйынтыктайбыз, Сулайман, маалыматын айттык окшойт, а? Ооба, ака, маалыматын. Така пакага деле. Ака, атта айып жок, ачыгы. Урунган жерлери жок, буту колу таза. Мен атты дагы бир мындай жакындан кашкабагын тартып коеюн аттын. Көкүрөк, башы, сыны келип калган ат. Оң жака бир тегеретип коюңуз, Сулайман. Болду, мынакей. Базарың берсин, Сулайман, жакшы сатып ал. Эгер биз себеп болуп калып, кимдир бирөөнүн колуна өтүп кала турган болсо, ат барган жерине бир берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын. Ака, акчасы 400 000 сом. Баасын айтпай калдык, а? Акчасын айтпай калыппыз. Акчасы жакшы, аттын пулу жакшы пул, ака, ачыгы. Туура. Эми алигиндай кирип чыгып, баягы назад вперед атпаса, мындай эле айтат элем. Бул аттын кулагы уверенный экен любой жерге. Ооба. 400 000 сом. Жарабай калды деген болсо, атты алып келип бересиң, ака. Пулун мен кайра санап берем. Молодец. Бирок жем чөбүн, расходун кошуп берем, ака, ачыгы. Бул ат алиги өзүм таанып билип. Алган адам чочубай, күзгө чейин куу казык кылып багып сала берсин деген, а жарабай. Аттан десе, ака, пулун санап, атты алып келе берем мен өзүм. Молодец. Бирок ат ушундай, туугандар. Мындай чочубай, уверенный, жооп берем деп сата турган ат. Кулунан бери өзү да чоңой, өзү көрүп чабып жүрөбүз го бул атты. Ооба. Мынакей, аттын сыны деле, пычымы деле өтө жакшы. Бери буруп туруп да калып коесуң. Болду. Бул келеге барыштар деле тизгин менен да бул. Базарың берсин, Сулайман, жакшы сатып ал. Алган адамга дагы ат насип кылып, кимдир бирөөнү. Алиги улакта чапчып, тебип, тиштейт, андай адат жок. Кудай кааласа, өлүп чыгат да бул ат улактан. Ооба, ака, тоток ачып калган болсо болду, ака. Да, улактан. Алиги видеолорун жөнөтүп коем, ошолорун кошуп койсоңуз. Болду. Маалымат болду окшойт анда, Сулайман, а? Ооба, болду, ака. Базарың берсин, жакшы сатып ал. Эгер биз себеп болуп, кимдир бирөөнүн колуна өтүп калса, ат берекелүү, жакшы аттардан болуп барсын.